Алейкум, жалпы биздин кыргызстандыктар, кандайсыздар? Бүгүн Зайнаптагы Ал Бухари мечитинен чыгып, мечиттин боюнда мына жерде Абдунур деген энебиз райханчылап кылып бизнес кылат экен, туугандар. Ушул жерге келип атабыз мына. Ассалому алейкум. Абдунур, кандай, ден соолук жакшыбы? Жакшы. Иштер жакшыбы? Болуп атат секинен. Кантип атасың? Райхандар эмне болду, райхандар, чылаптар? Мындай болуп атат. Ох, куйчу бизге бирди бир кружкага, а? Москвадагылар, жалпы мекендештер, кыргызстандыктар, ушул жигиттен келип ичиңиздер. Мына ушундай кесеге куюп берет. Мына караңыздар, бунун ичинде ананас эле жок экен да, калганын баары бар экен, а? Ананас, дарбыз, коон. Жакшы. Тойлорго заказ ала бересиңби? Бар. А, тойлорго номерларды калтырып коебуз да. Жакшы болот. Жакшы. Мына бул жерде мына калемпирден салып койчу бир. Абдунур, калемпирден салып койчу иним ичине. Калемпирден кошуп алсаңыздар да болот экен. Ана, болду, бисмилла, болду, болду. Ана, мына ушундай чыгат. Рахмат, рахмат, тарт көрбөсүн колуң. Кызматтасың да? Ооба. Тойлорго болсо чалабыз анда, а чалаптар келсе. Жакшы. Мына Зайнапка келсеңиздер, ичип кетиңиздер. Мына ушундай сонун чалап, туугандар. Баарыңыздардын намазыңыздар кабыл болсун, иштериңизге береке, оомат. Кыргызстандан, жалпы Ош шаарынан салам, туугандар. Бул жерде абам дагы бар экен, а? Жакшы. Мына райхан, Зайнапта эң күчтүү райхан чалаптардын бири. Бир сарптаңызчы мына. Ох, мына караңыздар. Кеселериңизди бир ачып коюңузчу, кеселериңизди сыртын. Ана, мына чыныгы кесе. Мына баклажкадагы муз окшойт бул, а муздатып турат, а? Ооба. Ана, бирдей экен да барыңыздардыкы. Мына бул жакта дагы ошондой баклажкасы да бар. Мына, ах, бир ичейли, а, туугандар. Мына, бисмилла, отуруп алайлы, отуруп алайлы. Ах, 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 караңыздарчы, сонун, туугандар. Камераны кармачы бир, карма. Мына мен кармаган жерден мен тарт эми, мен тартып кой. Мына, туугандар, ылдый өдөрөөк, өдөрөөк кыл. Ана. Yaxshiroq olgan ekan. Ох, сон, сон, сон бирөө. Ана, мына Абдунурдан келип ичесиздер. Мен телефонун экранга жарыялап коеюн, а той бойго, үйгө керек болсо, 1 литрден ала бересиздер. Мына, Ош шаары.